It's time. Эрежесиз эр уруш бүгүнкү күндө дүйнө жүзүнө кулачын жайып, популярдуулукка ээ болуп, жылдызы жанып турган учур. Акыркы жылдары Кыргызстан дагы бул тармакта жаңы деңгээлге көтөрүлүп, мушкерлерибиз кыргыз желегин желбиретип, дүйнө элине таанытып жаткан маал. Мына ошол эрежесиз эр уруштун спортчулары үчүн дүйнө жүзүндөгү белгилүү ареналарга чыйыр жол салып берген, кыргыз байрагын, кыргыз баатырларын дүйнө элине тааныткан жана эң негизгиси спортту сүйгөн мекенчил инсан, бүгүнкү берүүбүздүн каарманы Руслан Кыдырмышев. Каарманыбыз 2011-жылы аралаш мушташтын бразилиялык версиясы Вале Тудо федерациясынын вице-президенти болуп дайындалган. Ал эми 2014-жылдан тарта Бүткүл дүйнөлүк кулатуу эр таймаш федерациясынын президенти катары эмгектенип келет. Таэквондо боюнча кара курдун ээси, спорт меценаты, беделдүү ишкер, сыймыктуу уул жана татыктуу ата Руслан Кыдырмышев спорт жашоосунун маанилүү бир бөлүгүн ээлеп алганын айтып, кызыктуу маек куруп берди. Эми мурун эми спорт бир кем дегенде, эң дегенде бир үчүнчү орунду ээлесе, мен айтар элем, азыр чындап келгенде спорт азыркы менин жашоомдун биринчи баягы ордун ээлеп калсам деп болуш керек. Эми, конечно же, үй бүлө деген ал башка нерсе, бирок менин жашоомдо, тиричилигимде жумуш, бизнес, кайсы гана нерсе менен алектенбейин, спорт, мен ойлойм, азыркы менин жашоомдо биринчи орунда турат го деп. Чынында жаш кезимден өзүмдү мен бир профессионал спортчу көрөт элем. Чындап келгенде бул жакта мен бир эки бир жаш кезектеги бир эки кыялым бар эле да. Бир чоң бизнесмен болуш, экинчиси чоң спортсмен болуш. Баягы акыры отуруп, баягы же тигини, же муну тандаш керек болуп калды, же профессионалдык спортчу болуш, күнү түнү ошол тренировка кылыш, же болбосо ушул баягы бизнесмен тарапын тандап алыш деген баягы убакыт келди, үйлөнүп, жайланып дегендей. Анан ошол кезде мен ушу кой, баягы анда деле бир 22 жашка чыгып калганда, азыркы кезекте 25 жаштан деле баштап атышпайбы чоң спорттучу. Бирок ушул бизнес тарабын тандап алып, ошондон бери баягы чоң профессионалдуу спортчу болгонго баягы үмүтүм үзүлдү дегендейчи. Бирок мен айтар элем, өзүм боло албасам дагы баягы азыркы кезекте көптөгөн жаш муун, жаш спортсмендерге бир чоң, бир жакшы шарттар түзүп бергениме ичимен бир чоң сүйүнүчүм бар. Каарманыбыз жетектеген Бүткүл дүйнөлүк кулатуу эр таймаш федерациясынын өткөргөн турнирлери акыркы жылдары бийик тепкичке көтөрүлүп, дүйнө жүзүндөгү алдыңкы UFC уюмунун деңгээлине чамалаш болуп баратканы албетте сүйүндүрөт. Мушкерлерибиздин таразага түшүү маалында кымбат унаалар менен келиши, аларды жарк-журк этип сүрөткө тарткан фотографтардын тосуп алуусу, аренанын жасалгасы жана көрөрмандардын барган сайын көбөйүүсү бул биринчиден аталган уюм дүйнөлүк стандарттан кем калбай иш алып барып жатканынан, ал эми экинчиден биздин мушкерлерибиздин спортко болгон сүйүүсүн ого бетер арттырып жатканынан кабар берет. Дүйнөдөн чыккан шерлерди каттаган Шердог порталына биздин мушкерлерибиздин таймаштагы көрсөткүчтөрүн киргизип, спортчуларыбызга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүдө Руслан мырзанын эмгеги зор экенин санаалаштары белгилеп өтүштү. Руслан Кыдырмышевди өзүңүздөр көрүп жүрөсүздөр. Эл баалайт, канчалаган кыргыздын мушкерлерин көтөрдү, канчалаган турнирлерди өткөрдү. 4 жылдын ичинде Руслан мына 50 турнир өткөргөнгө жетишти. Мына президент болуп турган кезинде биз көрдүк. Мен мына өмүр бою ушу спортто келатам, өзүм билгенден бери, кичинекей кезден бери көптөгөн ушу спорт меценаттарын көрдүк, президент федерацияларды көрдүк. Мынчалык иш алып барган кишини биринчи жолу көрүп атабыз. Мен ошо Кудайга миң мертебе ыраазымын. Ушу Руслан Кыдырмышевдай жигиттер Кыргызстанда төрөлүп, ушу биздин арабызда жүргөнүнө. Кудайым буюрса, мына Руслан Кыдырмышевдин ушундай демилгеси менен, ушундай күчү менен биздин ушу командабыз, мына ВЭФ. Федерациясынын командасы баарыбыз мына дүйнө жүзүн багынтабыз, дүйнө жүзүнө кыргыз эли ким экенин таанытабыз деген тилегибиз бар. Спорт чеберлерине абдан чоң салымын салып, өзү патриоттук сезимин ойготуп, кыргыз элим, кыргыз жерим, ушу Кыргызстандын туусу көтөрүлүп турсун деп ар дайым алдыда жүрүп, азыркы жаш келечекте муундардын баарын алдыга алып, алакандай кылып көтөрүп жүрөт десем, эч качан жаңылбайм. Азыркы учурда ММА вид спортасы дүйнөлүк аренага уже жетти десем, адашпаймын. Анткени ошондой эле биздин боецтер чоң чоң организацияларга согушуп атат. Ошонун организацияга чыгып согушуп атканын 70% салымы бул Руслан байкенин аркасынан деп айтсам болот. Ошондой эле, мисалы үчүн, Руслан байке келе электе жөн эле бойлорго согуша берчүк, Шердог, Рекорд, ошолор киргизе алчу эмеспиз да. Руслан байке келип, ошону мировой деңгээлге алып кирип, мына Руслан байке международный турнирлерди өзүңөр көрүп атасыңар, өзүңөр күбөсүңөр, айына кээде экиден, үчтөн жолу өткөрүп, ошондой Иранда, Москвада, Казакстанда муну дүйнөлүк деңгээлге бир кыска убакытта чыгарган, буну өтө оор деймин. Ошого карабастан бул киши ошончолук деңгээлге жеткизгенине өзүмдүн атыман, ушу бүткүл кыргыз элинин спортсмендеринин атынан кайрылып кетким келет. Терең таазим, рахмат. Биз за границу көп чыгып калдык. Мисалы үчүн, кайсы киши менен чет жака көп чыксаң, чогуу болсоң, билесиң го адамды. Мисалы үчүн, Руслан байке менен көп чыктык. Руслан байке өзү аябай жөнөкөй киши. Мисалы үчүн, Руслан байке азыр Кыргызстанда мейли, дүйнө жүзүндө таанымал киши да. Анан жөнөкөй, простой, өзүн көтөрбөйт, өзүн аябай жөнөкөй алып жүрөт да. Жөнөкөйчүлүгүнөн аябай мага жагат. Анан ушу кыргыздын спортсмендерин ушундай бир күйөт, ушу Кыргызстан желегин желбиреткиле, алдыга эметкиле, силер да кыргыз элинин тарыхында калгыла деп. Мурда Шердог деген түшүнүк жок болчу. Азыр ушул Руслан байке келгенден баштап ушул боецтердин ушул Шердогко да киргизип, мындай дүйнөлүк деңгээлге ушул биздин атыбызды чыгарып атат десем да жаңылышпайм. Ошондуктан Руслан байкеге дагы терең ыраазычылык, ушундай боец, кыргыздын боецтерин дүйнөлүк деңгээлге алып чыгып атканына. Мындай жашоодо мындай бизге дагы өзүнүн акыл насаатын айтып, көптөгөн жардамдарды берип жүрөт. Спорт менен бирге дүйнө элчисине айланган Руслан мырзанын абройлуу турнирлерге байма бай каттап турганы маалым. Айтайын дегеним, 2017-жылы Чеченстандагы Грозный шаарында болуп өткөн WFCA 44 эл аралык турнирине конок катары чакырылып, ал жакта Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров менен жолуккан эле. ВЭФ уюмунун чемпиондук курун Чеченстандын башчысына белекке тартуулаган каарманыбыз караңгыда көз таап, капилеттен сөз тапкан көсөм, эки улуттун башын бириктирген дипломат экендигин байкоого болот. Тарыхы бар чечен, ынтымагы дайым бекем. Рамзан Ахматович Кадыров бул өтө кадыр барктуу адам негизи Россия мамлекетиндечи. Мен айтат элем, мага сунуш түшүп, ушул Рамзан Ахматович силерди чакырып атат, конокко келип кеткиле дегенде, чындыгында чоң сүйүнүч менен, чоң таң калуу менен бардым эле. Анан чындап койгондо, бул кызыктуу окуясынын бири: самолеттон түшүп келатсак, алдыбызда жанагы апапак кийинген шейхтер түшүп келатканда, алдында жанагы траптан түшкөндө джиптар туруптур да, баягы мигалкалар менен дегендейчи. Мен ойлоп койдум, булар бир коноктор келип атат го, бир шейхтер деп атса, алар жыргап эле сумкаларын көтөрүп эле өтүп кетишти дагы. Анан «Силер Руслан Кадыровичсыңар, биз силерди күтүп аттык элек» деп туруп эле тосуп алышты. Мен ойлойм, буга кыргызстандыктар буга мындай сыйды көргөндөрү барбы, билбейм, но көрө электери өтө көп да андайдычы. Айтып атпаймынбы, аябагандай өтө таң калыч менен аны кабыл алып, барганда ушул Россия мамлекетинин, ой, Чечен мамлекетинин экинчи адамы, эң жакын адамы Абузай Жандашев, патриот аттуу бизден баягы наш старший брат деп коебуз, агабыз ушундай өзү тосуп алып, бизден чечен мамлекеттеринин ошо министрлери менен, өзүнүн спикерлери менен, ушул командирлери менен отдельно мени чакырып, тосушуп, анан эмне дегенде, биздин Орто Азиянын, биздин эң мыкты ушундай биздин коллегаларыбыздын бири деп айтып калган сөздөрдү угуп, мени тааныштырганда, алар көрүп, «Руслан жөнүндө угуп жүрөбүз» деп айтканда, бул аябагандай чоң сүйүнүч чындап келгендечи. Анан акыркы бир сапарымда ушул Рамзан Ахматович Кадыровго өзүмдүн, бизден ВФ организациясынын чемпиондук курун мен өзүм ошол чоң турнир болуп атканда өзүм кийгиздим эле да. Анан. Анын баары көп СМИлерде, BBCсинен баштап кайсы гана дүйнө жүзүнө Рамзан Ахматович Кадыров стал абсолютным чемпионом национальной борьбы Кулатуу Эр-Таймаш деп, что с перевода переводится «повалить» деп, баягы көп жанакы эме айтылгандай эле BBC, ИТАР-ТАСС дегендей көп баягы жанакы массалык маалымат каражаттарында чыкканда мен өзүм баягы таң калдым да. Бул эме, мен ойлойм, кандай болсо дагы бул аябагандай чоң жетишкендик. Бул ушул улуттук спортубуздун чемпиондук наамын ошол бир федерациянын жетекчиси барып туруп, чет мамлекеттин башчысына барып кийгизиш, мен ойлойм, бул бир чоң бир тарыхта калган нерсе болду депчи. Анан көбү эми бул жерде деле баягы соц тармактарында буну чыгарып койсо, эми көбү туура эмес кабыл алып калышты. Эми эмнеге барасыңар, эмнеге бересиңер деген баягы көп суроолор туулуп калды. Бирок ушул мен айтып кетет элем, бул биздин улуттук спорттун эми ага эми бир 100 000 доллар турган бир нерсе белек кылган жокпуз да. Бул баягы эле улуттук спортубузду чемпиондук наамын бериш, мен ойлойм, бул жерде жакшы эле кабыл алыш керек эле деп ойлойм да. Бирок мен ойлойм, эми бул 10 проценти бир башкача ойлосо дагы, бирок 90 проценти ушу барктанып, сүйүнүп койду окшойт го деп баягы ойлойм да менчи. Ири мелдештерге ири каражаттар талап кылынаары турган иш. Чет өлкөдөн келген мушкерлерди машыктыруучулар менен жайгаштыруу, алардын учуп келип, кайра учуп кеткен авиакаттамдагы билеттери жана дагы алардын гонорарлары деги айтып отурсак, көптөгөн суммадагы акча каражаттарын өз чөнтөгүнөн чыгарып уюштурганы мен эле эмес, көптөгөн адамдарды таң калтырса керек. Таң калтырганы менен Руслан мырза максатына жете билген, мекенчил жана спортту сүйгөн, спорт үчүн күйгөн чемпион экенине ынандык. Мисалы, чет мамлекеттерде турнир өткөзүш бул өтө кыйын, өтө оор. Анткени биз эми жакынкы эле Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандар өткөзбөстөн, биз алыскы Иран мамлекеттеринде, Иран мамлекеттин борборунда эмес, Иран мамлекет Курдистандарына барып, өмүрү ушул эжис мушташ өтпөгөн мамлекетке барып ушул турнир өткөзүшүбүз, бул ойлоп көрсө, азыркы кезекте бул 2 жыл мурун болгон нерсе эле. Азыр болсо айта элем, кое айланайын, өткөзбөй эле койдум Иранда депчи, кулак менен тынч жашайлы депчи. Бирок чындыгында бул кандайдыр болсо да, бул биздин максатыбыз болду. Ошо биз өткөзгөндөн кийин айтып кетет элем, азыр Иранда биз менен иштешкен ошо Иран мамлекетинин спортчулары биздикиндей лицензия алып, бизден биздикиндей уже турнирлерди өткөзүп, төртүнчү ирет өткөздү 2 жылдан беричи. Анан ойлоп коесуң, кандай гана болбосун, ушу килейген Иран мамлекетинде ушу ММАди, эржис мушташты биз алып келдик десек, баягы туура болуп болуш керек. Анткени чындап келгенде буга чейин булар күрөштөн кыйын, бирок эржис мушташтан жок эле. Анан алар чалып, Руслан, биян кантсек болот, тигинин кантсек болот, шердон минтсек болот деп туруп, бири бирибизди түшүнүп түшүнбөй, жанакы англисче алар менен түшүнүп түшүнбөй, Google переводчиктер менен сүйлөшүп атып, бирок азыркыга чейин ардактуу коногубуз болуп кетиңиздер деп туруп ар дайым сурап, суранып турушат да. Иран мамлекетинде өткөзүп калдык. Ошондой эле Москва шаарында беш ирет турнир өткөздүк. Биринчисинде барганда Москванын борборунда, центринде, Арбатта WF Pro Fight өткөзүп, чындап келгенде бир эки үч пачка акча көтөрүп алып кеттик элек. Бирок ошондой болсо дагы Москвада өткөзүп келдик. Баягы Москвадан көптөгөн биздин мекендештерибиз келип, баягы келип аябай суктанып, ушул Кулатуу Эр-Таймаш Россия мамлекетинде өтүп атат деп туруп, аябагандай бир жакшы ой пикирлерин айтып кетишти эле. Андан бери төрт ирет турнир өткөздүк. Баягы аяктан уже жалгыз гана биз эмес, ошол жактагы биздин мекендештерибиз, спортту жакшы көргөн, спортко баягы сүйүп адамдар, сүйгөн адамдар ушул биргеликте турнир өткөзөлү, ушул Кулатуу Эр-Таймаш биз дагы Россия мамлекетинде өткөзөлү, Москва шаарында гана эмес, ушул эле Екатеринбург, Новосибирск, Мамлекеттеринде өткөзөлү деп. Жана ошондой эле дагестандардан чалып калышат. Баягы өз мекендештерибиз эмес, дагестанец баягы жигиттер: «Ушул биз ВФТ Дагестанды өткөзсөк, укмуш чоң бир жаңылык болот эле Дагестанда», — депчи. Мен айтар элем, бул ушундай өткөзөбүз дегени жалаң Дагестан эмес, ошол эле Тажикстан, Казакстан мамлекеттеринен ушу ММАдин өкүлдөрү: «Биз ушул ВФТ өткөзсөк, кандай болот, уруксатыңарды бересиңерби?» — деп өзү суранып калат да. Мен биринчиден айтар элем, бул биринчиден биздин федерациянын бул кандайдыр бир авторитети депчи. Антпесе биз эле келип алып эле Казакстандын бир жекме жегин биз өткөзөлүчү дегенге, мисалы, көп кыргызстандыктар барбайт эле. Ал эми Тажикстанда болсо дагы, Грузияда болсо дагы, ушул ВФТ биз өткөзөлү деп туруп, көп аябагандай баягы сунуштар түшөт да. Мен айтар элем, анын баары менен биз сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Биз ар дайым айтабыз, каяктан өткөзбөгүлө, ушул деңгээлин түшүрбөгүлө деп. Баягы сүйлөшүүлөр жүрүп, ойлойм, бул жер болсо дагы биз Грузияда дагы, Тажикстанда дагы көптөгөн мамлекеттерде өткөзөбүз го депчи. Андан тышкары, баягы пландар менен бөлүшүп кетели, ошондой эле Европа мамлекеттеринин чоң организациялары биргеликте Англияда, Латвияда, Францияларда ВФ менен биргеликте турнир өткөзсөк болобу деген көптөгөн сунуштар түшүп атат. Жакшы жигит элин өргө сүйрөйт, кол ачыктын жолу ачык деген кыргызымдын философиялык таамай айтылган сөздөрүнө төп келип, спортту сүйүп эле тим болбостон, өзүнүн жашоосунда дагы маанилүү бир жагдай бул кайрымдуулук экенин жашырган жок. Колуман келген нерсени спорт жагына гана жумшай бербестен, ушул жанагы ата энеси жок жана ошондой эле карапайым карылар үйүнө ушу жардам бергенимди баягы унутпайт элем, ошого аракет көрөт элем. Ошону менен биргеликте баягы орусча айтканда благотворительный фонд деп коет, кайрымдуулук фондун түздүм эле. Ушул түзгөнүнө бир жылдын убакыты болуп калды. Ушул спорттон эмне ашса десем туура эмес болуш керек, ушул спорт жана ушул кайрымдуулукту бирге алып жүрүүгө уже аракет көрөт элем азыркыга чейинчи. Мен ойлойм, ушул канчалык деңгээлде ушул менин мүмкүнчүлүгүм көбүрөөк болсо, ошончолук мен ойлойт элем, ушул меценаттык жагын дагы, спортко өнүктүрүү жагынан дагы өз күчүмдү дагы, ушул болгон каражаттарымды аябайм деп. Большое спасибо Руслану Кадырмашеву, председателю фонда «Бакубат Келечек», который оказал нашему детскому дому благотворительную помощь. Я передаю огромный привет. Руслан Джаманакович, если вы нас видите, то мы от бабушек передаем огромный привет, благодарность, всю нашу доброту, всю нашу искренность, нашу признательность вам. Уважаемый Руслан Джаманакович, мы очень вам благодарны за то, что вы проявили к нам большое внимание и прислали нам такой подарок, от которого мы в восторге. Эмгек кылсаң жашыңдан, дөөлөт кетпейт башыңдан деген сөздү жаш чагынан бекем кармап, бир ишти баштаса аягына чыкмайын жаны жай албаган Руслан мырзанын бала чагынан эмгекчил, баардык ишке жөндөмдүү экенин анын сөздөрүнөн байкоого болот. Ар бир ийгилик ар бир адамдан, каяктан болбосун, Кыргызстан болобу, чет мамлекет болобу, Америка болобу, мен ойлойм, эң биринчиден бул адамдын өзүнөн депчи. Жана айтылгандай эле, адам бир ортодон бир максатты коюп туруп, ошону жасап келип, бир кыйынчылык болсо, а бул кыйын экен, кой, мен башканы кылып көрөйүн, тигилер ошол бир нерсени алып туруп жыргап кетип атыптыр деп, ошого секирип, аяктан болбой калып, бери жака секирген. Мен ойлойм, это бул адамдын эң биринчи баягы туура эмес кадамы го депчи. Мен ар дайым айтып кетет элем, баягы менин мүнөзүмдө деле өзүмдүн, мисалы, бирдеме баштачу болсом, бизнес болобу, спорт жамаатында болобу, спортто болобу, алда бир максат койсом, ошону жетмейинче баягы уктамай жок дегендейчи. Ал эми жетпей калчу болсом, баягы ичимде бирдемке бир өлүп калгандай нерсе болот да. Бир ушунчалык ошону мен өтө бир катуу өзүм алып коем да, жүрөгүмө катуу алып коем. Ошон үчүн баягы мен бир нерсени баштасам, аягына чейин жеткизгим келет. Ал эми же болбосо оңой менен бир анча мынча нерсени баштабайт элем да. Бул чынында мен бир 8-класстан барып эле чоң пылесосту көтөрүп эле машина жууп калчу элем да. Машина жууп, Мектепте окуп жүрүп эле, сабактан кийин чабып эле, анан баягы айтып берет элем: бул баягы жетишсиз жашоодон эмес. Ар дайым айтат элем: кудайга шүгүр, ата энем кызматчы болуп, мамам өмүр бою банк тармагында иштеп жүрүп, баары жетиштүү болчу да. Бирок өзүм бир баягы кичинекейимен эле өзүм бир иштеп, бир 100 сом болсо да өзүм таап, бир иштесем деген бир кичинекейимен эле ошондой элемин да. Бизден папашаларыбыз эле урушуп калчу эле: «Сага эмне жетпейт, жөн үйдө отурчу, сабагыңды окучу», — депчи. Бирок андай болбостон, баягы жанакы кичинекей кезимен эле ошол бул тырышчаак элем. Айтылгандай эле, ошол жерде базарга барып, охрана барып иштеп алып эле, бир 10-класстарда бир көлдө кичинекей бир үйүбүз болсо, аны жай иштетип, баягы элдерди киргизип дегендейчи, көлдөргө гамбургер жасатып, анан видеокамера тарттыртып дегендей, бир ушу өзүмдү бизнес жакта аябай көргүм келчү эле да. А мен ойлойм, ошондо да болсо, бир кичинекей жаш кезимен болсо дагы, ушул эми ата энем жакшы турат, эми мага эмне жетпейт, кийин окууну бүтсөм, баягы бир жака иштээрмин же ата энем бир жумушка киргизип коет деген эч качан андай ой болбоптур да. Биз башкача, андан көрө ушул биз кичине болсо дагы ата энебиз көрүп туруп, ушу биздин эмгегибизди, ушу биздин тырышчаабызды көрүп, ушу жакшы балдарды тарбиялаптырбыз деген бир ою болсо деген эле ой менен эле алдыга кете бериппиз да. Андан кийин, айтылгандай эле, 2005-жылдары мебельный цех ачып, бир эки баланы жумушка алып, жанагы жумшак эмерек жасап, анан Украина, Россиялар менен иштешип калдык. Аяктан чоң оборотторго чыгып, мен ойлойм, бул акыры отуруп туруп, негизи бизнес тармагында ойлогон максаттарыбызга негизи азыркы кезекте бир 50 пайызына жеттик болуш керек депчи. Демек, бала чагыңыз ушу Фрунзе шаарында өткөн ал убакта? Баягы ал кезекте 82-жылы 3-ноябрда төрөлгөм өзүм. Ошол убакта азыркы кезекте Төкөлдөш аты Восток 5 жанында бир район бар эле, ошол жакта баягы кичинекей кезим ошол жакта өттү эле да. Анан кийин бир 90-жылдары 6-микрорайонго көчүп, ошол жерде 39-мектепке кирип окуп калдым эле. Ошол жактан 11-классты бүтүп, анан кийин окуу жайга ошол жактан кеттим эле. Эми кичинекей кезим жагында эми мен ойлойт элем, азыркы караганда, азыркы балдарыбызга караганда кызыктуураак десем мен туура болот болуш керек. Анткени ал кезекте компьютер жок, тиги жок, эшикке чыгабыз, ойнойбуз, чүкөбүзүн ойнойбуз. Баягы балалык чагыбыз өтө кызыктуу өттү эле. Өзүбүз үч бир тууганбыз негизи. Мен ортончусу болгом, улуу байкем бар, анан кичүү иним бар, Талант. Менин жанымда жүрүп, ар дайым баягы менин жанымда жүргөн кичүү иним. Бул баягы жана үй бүлөм жөнүндө айта кетсем, өзүм мен атам, апам менен өзүм, мен айтар элем, кийин эле бир 5 жыл болуп калды го дейм, баягы бөлүнүп, баягы өзүнчө жашап дегендейчи. Ага чейин ушу ата энемдин колунда. Баягы мен өзүм ошону кичинекейим каалачу элем. Ушул баягы баланын максаты бар го, ушул менин оюма койсоң, ошо бир дагы бир 60-70ке чейин ата эне менен жашагым келген оюм бар эле да өзүмдүнчү. Анткени мен баягы жана иним айтып кетти болуш керек, эң биринчи максатым бул жашоодо ушул ушу ата энем, негизинен атам, ушул бизди көрүп, уулдарын көрүп бактанса, мактанса деген эле бир чоң бир кичинекей кезибизден эле ушундай бир жакшы бир ушундай бир ниетибиз бар эле. Эми мен ойлойм, баягы кайсы ата эне болбосун, өзү кандай баягы тарбия көрсө өзүнүн ата энесинен, ошондой өзүнүн балдарын ошондой кылып тарбия берет го деп мен ойлойм да. Мен ойлойм, биринчиден, бул тарбия ата эне урушуп эле же болбосо мындай кыл, тигиндей кыл деген тарбия эмес. Бул негизи ата эненин өзүнүн эле жүрүм туруму, ата энесин баягы кыз болобу, баягы эркек уул болобу, атасын көрүп: «Атам ичпейт экен, атам чекпейт экен, атам ушундай тимселеп бир жакта жүрө бербейт экен», ушул баягы үй бүлөсүн канчалык ушундай атасын болгон мамилесин үй бүлөсүнө, ошону көрүп эле, мен ойлойм, ар бир уул кыз ошону көрүп чоңоет депчи. Кыздар болсо ушундай кийин турмуш кураарда дагы ошо атасына окшоштуруп, бир баягы бар го, ошо атасын көрүп. Менин күйөөм ушу атамдай болсо деп көп бир баягы кыз кишилер деген да. Ал эми эркек уулдар болсо, ушундай эле баягы өзүнүн энесин көрүп, менин келинчегим, ала турган келинчегим ушундай болсо экен, мен ушу апама окшош болсо экен деген баягы ой болот экен деген баягы кыргыздарда сөз бар го. Бирок мен айтар элем, негизи эң биринчиден бул биздин ар бир баланын жетишкендиги, ар бирөөнүн ушул жаман жолго түшүп кетпегени, ушул бир кандайдыр бир ийгиликтерге жеткени болсо дагы, бул ата энесинен болгон бир таалим тарбиясы. Сиздин канча балаңыз бар? Мен негизи эки уул, үч кызым бар өзүмдөн. Жакшы, кудай кут кылсын. Өзүңүздүн балдарыңыздын чет жакта окуп, чет жакта билим алышын каалайсызбы? Мен негизи эле ар дайым айтып кетет элем, ушул Кыргызстандын ичинде эле негизи ар бир кыргыздын жараны, ар бир кыргыздын уулу жакшы ийгиликтерге жетсе болот деп мен эсептейм да. Анткени мен башынан эле кандай гана болбосун, мен көптөгөн курсташтарым, классташтарым ушул мен чет мамлекетке барып иштесем, чет мамлекеттен барып окусам же болбосо чет мамлекеттен ушул акча таап байып келсем деген көп бир курсташ, классташтарым өтө көп эле. Бирок мен ошондо эле айта берет элем да: чет мамлекетке барбай эле, андан кийин үйүңдүн жанында, үйүңдө ата энең менен, бир туугандарың менен болуп, өз жериңде, баягы ыйык Кыргызстан жергебизде деле чоң ийгиликтерге жетсе болот деп ар дайым жаш кезимден бери айтып келет элем. Анан жанагы силердин сурооңорго, мен ушу мен өзүмдүн уул кыздарымды кийин ушу чет мамлекеттерде окутуп же иштеткиңиз келеби деген суроого мен жооп берет элем: жок, мен деле ушул мен уулдарым болсо дагы, ушу Кыргызстанга кичине болсо дагы, кандайдыр болсо дагы бир өзүнүн бир пайдасын келтирсе деген бир чоң бир ниетим бар. Ал эми кыздарыбызга деле мен ошентип ойлойт элем. Эми мен ойлойм, ар бир кыз кишинин бул бактысы эле күйөө депчи. Көп айтат, карьера кылыш керек, тигинтиш керек деп. Мен айтат элем, бул биздин өзүмдүн папашам деле айтып кетет, ар бир кыздын бактысы эле күйөө деп эсептейм мен. Айтсаңыз, ушу көптөгөн мамлекеттерде ири мелдештерди уюштуруп жүрөсүз. Ушу тил жагынан маселе жаралды беле? Негизи канча тилде сүйлөйсүз? Эми чындап келгенде айткым келет эле, төрт тилди сүйлөйм депчи. Чындап келгенде мен ойлойм, эки тилде негизи сүйлөй алам. Эки тилде сүйлөйм, бул баягы орус тилинде жана кыргыз тилинде да. Бирок эми негизи мен ар дайым айта кетет элем, өз балдарыма да айтып кетет элем, эң негизгиси өзүңүн кыргыз тилин билүү. Эң биринчи бул эң биринчи өз тилиңди билиш керек. Анан ошондой эле орус тилин дагы ошондой эле биргеликте билсе, бул мен ойлойм, бул азыркы мен айткандай эле кайсы гана мамлекетке, баягы Орто Азия мамлекетинин ортосунда баягы барсаң, орус тилин жакшы билсең, мен ойлойм, өз үйүңдө жүргөндөй эле жүрө бересиң. Россия болобу, Чечнясы болобу, каягында болобу, бул деле баягы керек нерсе да. Ал эми кыргыз тилин болсо, бул мен ар дайым айтып кетет элем, өзүм мен кыргыз классты бүттүм эле. Кыргыз классты бүтүп, мен баягы университетке барганда орус группага кирип калдык. Бул баягы биз тамашалап айтып калабыз ар дайым, кайсы мектепти бүтүрдүң эле деп орусча сурап калса, айтып калат элем: «Я кыргызский школ скончался», — деп күлүп калабыз да. Бул мен баягы чындап ошого сүйүнөм да. Азыркы кезекте, азыркы заманда, баягы азыркы деле өкмөттө болобу, кандай гана болбосун, негизи кыргыз тилин билиш зарыл. Бул так что баягы даже силер менен сүйлөшүп отурган кезекте, мисалы, кыргызча билбей, орусча, жарымын орусча сүйлөп, жарымын кыргызча сүйлөп турсам деле, мен ойлойм, бул кичине окшошпой калмак го депчи. Эми мындай эстеп кетсем, Руслан акем жаш кезден бери аябай күжүрмөн, иштерман бала эле жаш кезинен эле. Анан күндүз спортко барса, сабакка барса, сабактан кийин тренировкага барып машыгып, машыгуудан кийин машина жууп алып, жада калса ошо кечинде барып неметчи да, охранник болуп дагы иштеши базарда. Ошондой башынан баштап эле ошо ата энеден сурабай, кайра ата энеге бергиси келчү. Анан өзү айткандай, ошо атабыз эле биз менен сыймыктанса деп, ошо аябай жаш кезинен бери ушул аябай намыскөй, эмгекчил, мекенчил адам катары ушул кыргыздын желеги желбирегенине ошо жаш кезинен бери сүйүнчү. Соревнованияларга барып келип, анан ошо бир немеси бар эле, кыялы бар эле, олимпиадага барып олимпийский чемпион болсомбу деп. Анан тилекке каршы ал болбой калды. Чоң окуу жайга өтүп, андан кийин магистратурада окуп, эки чоң окуу жайда окуду. Атын атаса, куту сүйүнөт демекчи, кыргыз жергесинде Руслан мырзадай атуулдар бар экенине жана ал адам замандашыбыз экенине сыймыктансак болот. Тарыхы бар чечен, ынтымагы дайым бекем. Ала Тоо бешигим, башым ийип тазим этем. Керемет аймагы, желбиреп турсун байрагы. Булагын ташарып, булбулдай сайрагын. Кыргызстаным.